Араван районун Чегават айылында бош кароосуз калган имаратты жаштар үчүн атайын окуу курстарын үйрөнүүчү жайга айландырышты. Кесипке багыт берүү максатында бош имаратты ремонттон өткөрүп, ширетүүчүлүккө багыт берүү максатында курстар уюштурулган. Арыл улутунун өкүлдөрү жашаган аймакта тил курстарын үйрөнүү мезгилдин талабы. Аймактын жаштары бул жайдан тил үйрөнүп өзүн өзү өстүрүү, өнүктүрүү жаатында окуулардан өтүштү. Ошондой эле окуучуларды жалпы республикалык тестке даярдоодо маанилүү болду. Аймакта бул жаатта көрсөткүчтөр орто болгондуктан окуучулар негизги тестке даярдык көрүү үчүн мугалимдердин даярдоосунан өтүштү. Анын көрсөткүчү катары тестке даярдоодон кийин окуучулар жогорку окуу жайларында бюджеттик орундарга ээ болушту. Жаштар борборун мындан ары улантыш үчүн жаштардын өздөрүн ушул борборго тартып, аларга туура багыт берүү. Аларды долбоор жазганга үйрөтүү. Өздөрүнүн ошол биз дагы колубуздан келет экен мамлекеттин өнүгүш үчүн өзүбүздүн салымызды кошолат экенбиз деп мотивация берип, аларды долбоор жазганга үйрөтүү, тил курстарын окутуу жана дүйнөлүк аренага чыга турган мыкты жаштарды даярдоо болуп саналат.